Атка ким жем берсе дейт же болбосо атты жетелеп кетип атса, аны сугарбаса деле, ат эңкейип туруп суудан ууртап алып кете берсе, жетелеп кетип аткан кишинин атына садака жазылат экен. Ага бир деген санды бергиле дейт. Жайбаракат, тынч, бейпил болгон напси ушундай напси болот экен, эч качан күнөөгө алдырбайт. Жемелөөчү напси: сууну сөкпө, сууга түкүрбө дегенде, ансарлардын баардыгы ыйлап, сакалдары суу болгонго чейин ыйлашып. Кийим эмне үчүн? Аллахым эркек аялды кийимге окшотуп атат. Ошондой эле бири бириңерди таштабагыла дейт. Бул жигит сегиз тилде эркин сүйлөйт. Күндүзү орозо, түндөсү уйкусун кечип ибадатта болгон абидтин даражасына кулк мүнөзү менен ошого жетишет. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах таалама чексиз мактоолор айтабыз. Андан кийин улуу жолбашыбыз, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам дубаларыбызды айтабыз. Бул жыйыныбызды, бул сабагыбызды Куран менен баштасак, Кудайым буюрса. Куранды Хабиба кызыбыз отурат бул жерде. Хабиба келип бир Куран окуп берсе, Куран менен баштайлык. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا مالك، يا قدوس، يا سلام، يا مؤمن، يا الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. О Аллахым, ушул окулган улуу Курандын касиети, шарафаты, берекети менен биздин окууларыбызды, сабактарыбызды берекелүү кылгын, шарафаттуу кылгын. Айткан киши катары мага да амал кылышты, уккан катары отурган баардык жамаатыбызга амал кылып жашашты, эки дүйнө бактылуулукту өзүң насип кылгын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Аллах. Куран окуп берген Хабиба кызыбызга дагы терең ыраазылык билдиребиз. Биринчиден, баарыбызды адептүү, ахлактуу болууга үндөгөн, бизди жоктон бар кылып жараткан улуу жаратуучубуз Аллах субханаху ва таалага мактоолорубуз болсун. Андан кийин улуу жолбашыбыз, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бизге адеп ахлакта үлгү болуп жашаган, бизге эки дүйнө бактылуулугуна жетелеген жана көргөзгөн, өзү дагы эң жогорку кулк мүнөздүн ээсисиң деп Алла мактаган. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам дубаларыбыз болсун. Ошону менен бирге Аллах субханаху ва таала сиздер атайын бүгүн эс ала турган күн, базар кыдыра турган күн, иш кылып алайын дегенде дагы көп, мисалы, иштерибизди бүтүрүп алайын деген күндө ушул илим алайлык, кичине динибизди жакындан тааныйлык деп кадам таштап келдиңер. Кадам таштап келген кадамыңарга Кудай Таалам берекеттер жазсын, илимиңерди зыяда кылсын, жашоодо, үйдө, коомубузда пайдалуу инсандардан болуп, эки дүйнө бактылуу болушту Аллахым сиздерге да, биздерге да насип кылган болсун. Бүгүнкү темабыз биздики кандай тема эле? Адам көркү — адеп. Адамдын көркү адеп экен. Адеп деген эмне? Бизде көбүнчө эмне дейбиз? Адеп, ахлак деп дайыма кошуп сүйлөйбүз. Адептүү бол, ахлактуу бол. Ахлактын дагы бул эми кулк, кулктун көпчүлүк түрү ахлак да. Кулк мүнөз, адамдын кулк мүнөзү, адеп, ахлагы деп дайыма сүйлөйбүз. Бул бири бирине эриш аркак колдонулуп келип аткан сөздөр. Эми адеп деген сөз бизде каяктан келди? Араб тилинде мадаба деген сөз бар. Мадаба бул мындай тойго, зыяфатка чакыруу. Адамдарды зыяфатка чакырат, тойго чакырат, банкетке чакырат. Ушуга окшогон чакырууларды, жакшылыкка чакырууларды мадаба деп, ошодон алынган адеп сөзү. Адеп эмне үчүн бизге бул адеп болуп калды анда десе, адеп сөзү адамды дайыма Аллах жакшылыкка чакырат, жакшы болууга. Бу да руханий маани жагынан алсак, ичинде кыяматтагы, мындайча айтканда, бейишке чакыруу сыяктуу, кыяматтагы Аллах Тааланын ыраазылыгын таба турган жолго руханий, маанавий зыяфат. Бул биз чакырылып аткан, адепке үндөлүп аткан нерсе маани жагынан алсак, өтмө мааниде, өздүк мааниде эмес, өтмө мааниде алсак, адамдарды жакшылыкка чакырып атабыз. Ошол адеп, ахлак менен адам жашаса, Аллах Таала ыраазы болот, жалпы коом ыраазы болот. Кыскасы, ошол нерсеге чакырылгандыктан биздики мадаба, жакшылыкка чакырылган. Бу да бизди дагы дайым жакшылыкка чакырып тургандыктан, бул сөз адеп болуп бизге кирип келди экен, мадаба деген сөздөн. Эми адеп, ахлак, дайыма адептин жанында ахлак деген сөз келет. Ахлак дагы бул хулук, хулуктун көпчүлүк түрү болуп, эмне үчүн бул адеп, ахлак, хулук болуп калды? Адамдын кулк мүнөзүнө байланыштуу. Себеби бул хулук деген халака деген сөздүн уңгусунан чыгат, жаратты, жаратылган. Эмне үчүн бизге анда кулк, хулк, ахлак болуп кирип калды десе, биздин аалымдарыбыз айтат, кээ бир аалымдар айтат, бул адеп, ахлак, адамдын жүрүм туруму, кулк мүнөзү ошол адам жаралганда адам менен кошо жаралат деген дагы аалымдар болгон экен. Ал эми бизди руханий жактан тарбиялап келип аткан руханий китептерди, ат тарбиятур рухия деген китептерди жазган, адамдын руханий жактан тарбиясына чоң салым кошкон диний аалымдарыбыз бул хулук, ахлакты эмне дейт? Бул ахлакты Аллах субханаху ва таала ата эненин мүнөзүнөн, кулк мүнөзүнөн, ошол эненин курсагында жатканда балага ачыткы дейбизби же урук, ошол кулк мүнөздүн уругу ошого ташталат. Ал кулк мүнөздүн уругу ташталганда, ошол адам, мындайча айтканда, кулк мүнөздү алып кеткенге бир жөндөм кошо Аллах Таалам кошо жаратат экен да. Себеби жаралганда эле жакшы адам, жакшы мүнөздүү кылып жаратып койсо, анда адеп, ахлакка чакырыштын зарылчылыгы калбайт эле да. Ал эми ата энеден болгон кулк мүнөз бир урук сыяктуу, ошого жөндөм бир кулк мүнөздү алып кете турган жөндөмдү Аллах Таалам кошо жаратат дейт. Анан ошол жөндөм жакшы ахлакты да алып кетиши мүмкүн, жаман жагын да алып кетиши мүмкүн. Ада жөндөм бар да. Эми ошол жөндөмдү биз эмне кылып турушубуз керек? Тарбиялап, жакшылыкка чакырып турганда, адам өзү адеп ахлагы менен эмне болот экен? Барктуу болот, нарктуу болот, даңктуу болот. Биз илимибиз менен эмес, кыйындыгыбыз менен эмес, күчтүүлүгүбүз менен эмес, кыйын сүйлөгөндүгүбүз менен эмес, адамдар адеп ахлагы менен, кулк мүнөзү менен адамдардын ортосунда кадыр баркка, даңкка ээ болот. Муну биздин арифметик аалымдар, мусулман арифметик аалымдарыбыз кандай деп сүрөттөп берди? Адеп ахлакты аябай сонун сүрөттөп берди. Адеп ахлакты, кайсы бир адамдын адеби ахлагы, кулк мүнөзү өтө жакшы болсо, ага 1 деген санды бергиле дейт, 1 деп жазып койгула. Кайсы бир адамда мүнөзү, адеби, кулку жакшы болсо, ага эмне деген цифра берет экенбиз? 1 деген цифраны берип койгула дейт. 1-ди берип койдук. Эми ошол 1 цифраны алган, адеп ахлакка берилген цифраны алган инсанга күчтүү болсо дагы, аркасына 0-ду коюп койгула. Эмне болуп калды? 10 болуп калды. Ал адам сулуу болсо, көрүнүшү татынакай, жакшынакай болсо дагы, аркасынан 0-ду койгула. Эмне болду? 100 болду. Ал адам бай болуп калды, бул да жакшылык, дагы койгула. Эмне болду? 1000 болду. Ошол адамдын ата теги жакшы экен, атасы жакшы, апасы жакшы экен, дагы эмнени койгула? 0-ду койгула. 100 000 болду. Дагы кайсы жакшы бир нерселерди айталы? Илимдүү экен, илимдүү, дагы 0-ду койгула, 1 000 000 болду. Дагы бирдекелерди коюп кетели, 10 000 000, 100 000 000 болуп кете берет дейт. Эми ушул 0-дорду коюп 100 000 000 дейбизби? Адамдын адеп ахлагы жок болсо, анда адамда адеп ахлак, кулк мүнөзү жакшы эмес болсо, астыдагы канча бердик эле? 1-ди бергенбиз, аны алып койгула дейт. Канча калды аркада? 0-дор калды да. Менин илимим да, күчүм да, сулуулугум да, байлыгым да, ата тегимдин жакшы болгону, кыскасы, эмне болсо дагы, алардын баардыгы адеп ахлак болбосо, 0-дорду гана көтөрүп жүргөн инсан болуп калат экенбиз да. Андыктан биздин ислам тарбиясы, ошондой эле адеп ахлакка болгон тарбия ислам тарбиясынын ажыралгыс бир бөлүгү. Биз дайыма адамдарды адепке, ахлакка, жакшылыкка тарбиялап турганда эмне кетет? Дагы бизде нафси деген бар. Аны Аллах Таалам Куранда бизге көп аяттарда берди. Тазкиятун нафс, нафсини эмне кылуу? Тазалоо. Нафсини дагы тазалап турбасак, бул дагы ушул адамдын кулк мүнөзүнө байланышкан ичкеридеги жаралган нафси, адамдын көңүл каалоосу, ар кандай нерселерди каалап, ошол каалоону аткара берсек эле, ар жака кетип калышыбыз мүмкүн. Ал үчүн нафсини биз жүгөндөп, жылоолоп, аны бекем тарбиялап, тазалап, карап турушубуз керек. Ошондуктан Аллах Субханаху ва Таала биринчи эле бир адамдагы нафсини Курандагы айткандар боюнча бир топ бөлүктөр менен Аллах Таалам нафсинин кандай болот экендигин бизге Аллах Таалам Куранда баяндап берди. Анда Фажр сүрөсүнүн эң акыркы аяттарында Аллах Таалам айтты: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Бул аятта Аллах Таалам: يا أيتها النفس المطمئنة, эй жайбаракат нафси, эй бейпил, тынч жан деп кайрылып атат. Бул тынч, жайбаракат, бейпил болгон нафси кандай? Качан адамдын нафсиси күнөө ишке, жамандыкка келгенде, бунун нафсиси дайыма ошол майданда, ошол согушта, күнөө кыла турган ой, күнөө кылгысы келип калган учурда, бул нафси дайыма аны жеңип, тынч, бейпил, эч бир. Олдоксону жок, тынч гана аны жеңип коюп, жакшылыкты гана алып жүргөн нафси, бул эмне экен? Нафсул мутмаинна, жайбаракат, тынч, бейпил болгон напси. Ушундай напси болот экен, эч качан күнөөгө алдырбайт. Качан күнөө кылгысы келген напсиси ойгонгондо, дайыма эмне болот экен? Жеңип тура турган напси. Мындай напсини Аллах Таалам эмне деди? Эй, ошондой жайбаракат, тынч болгон, бейпил болгон напси, сен менин бенделеримдин катарына киргин жана менин бейишиме киргин, ыраазы болгон акыбалда, сени жараткан Роббуңду да ыраазы кылган акыбалда киргин дейт. Мына бул напсинин бир түрү экен. Экинчи түрү ан-нафсул лаввама, жемелөөчү напси. Экинчи түрүн Аллах Таалам Куранда айтты, жемелөөчү напси деди. Мындай напси адамды дайыма жемелеп турат экен да, урушуп турат, тескеп турат. Бул кандай напси экен? Бул жакшы адамдардын напсиси. Эгерде бир жакшылык ишти кылып койсоң, эмне дейт? Ушуну көп эле кылып койсоң болот эле да, кылып койсоң, өзүңө пайда эле го, кечирип койсоң, жакшы болот эле го, ушуга жаман сөз айтпай койсоң эле болот эле го, ону капа кылып койдуң окшойт, эми барып кечирим сурап койсоң болот эле го деп, баягы ичкеридеги бир сезим дайыма адамды ушинтип тескеп турат да. Эгер бир күнөө иш кылып койсо, эми кантип жооп бересиң Кудайдын астында, буну эмнеге кылдың, кылбай эле койбой белең деген адамдын ичинде, ушу туйгу сезиминде адамды ушинтип тескеп, урушуп тура турган напси бар. Бул напси дагы дайыма жакшылык, жакшы болот экен. Ошондуктан бир иш кылсаң, кап, дагы көбүрөөк кылбапмын да, дагы мынтип койсом болмок экен да, кечиримдүү эле болсом болмок экен да, адамдарга жакшы эле мамиле кылсам болмок экен да деп, адамды дайыма тескеп турат. Бул напси дагы жакшы напсилерден. Эми себеби напси адамды ар тарапка буруп кетиши мүмкүн. Аны Аллах Таалам Куранда айтты, Юсуф сүрөсүндө: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي деп, Юсуф алейхиссаламдын окуясындагы Юсуф алейхиссаламдын сөзү аркылуу бизге Аллах Таалам келтирип атат. Юсуф пайгамбарыбыз эмне дейт? Мен өзүмдүн напсимди актабаймын. Алла ырайым кылбаса, напси жаман жака түртөт, жаман жака буйруйт, напси жаман иштерди кылганга буйруйт экен да. Напсини жөн койсоң, ар кандай күнөө иштер, уурулукпу, зынабы, бирөөлөрдүн көңүлүн оорутуубу, бирөөлөрдүн акчасын бекерден эле алып алуубу, дагы эмне деген, кыскасы, жаман нерселерге напси үндөйт экен да. Мындай дагы напсилер бар. Ошондуктан напсини биз эмне кылып турушубуз керек? Дайыма тазалап, аны тарбиялап, аны жүгөндөп, бекем кармап турбаса, ал адамдын напсиси ар тарапка буруп кете берет. Ошондуктан кээ бир адамдар кулк мүнөзүндө өтө начар, адамдарга катуу тиет, адамдардын көңүлүн оорутат, адамдарды капа кылат, андан бир жакшылык көрбөйсүң да. Ошол өткөн даанышман адамдарыбыздан бирөөсү, баласы дайыма бирөөнү капа кылат экен дагы, андан кийин атасы урушат экен да: «Эй, балам, сен туура эмес кылып атасың», — десе, ата: «Кечирим сурап коем», — кийин кечирип коет, «Кечирип коем да», — деп. Анан ал баласын тарбиялай албай, ушу адамдарды күнүгө эле капа кыла берет да. Анан кийин капа кылып, урушуп коет, сөгүп коет, бирдеке кылып коет да. Капа кылгандан кийин аркасынан эмне кылат? «Кечирим сурап коем да», — дейт экен. Андан кийин атасы анан мындай деп айтыптыр: «Балам, эми сен, — дептир, — бир адамды капа кылганда, мына мыкты ушул тактайшага, ушул немеге кагып коесуң». Бирөөнү капа кылды, бирөөнү какты, экинчисин капа кылды, экинчисин какты, үчүнчүсүн капа кылды. Ошентип көп мыктарды кагып коюптур да, капа кылган сайын кагып турат экен да. «Эми, балам, — дейт, — сен ошолордон кечирим сураган болсоң, ошо кечирим сураганды сууруп кое бер». Сууруп койгондо эмне болду? Ордунда из калды да. Ошондуктан адеп ахлак, эң биринчиден, биз адеп ахлагыбыз менен, кулк мүнөзүбүз менен, жүрүм турумубуз менен, сүйлөгөн сөзүбүз менен башкаларды капа кылбаганга аракет кылышыбыз керек. Адеп ахлак, биз айткандай, эң жогорку нерсе. Адеп ахлак каяктан башталат эми? Кимден баштайлы? Жакшы мүнөзүбүздү, жакшы пейилибизди кимге арнайбыз эң биринчиден? Жакшы, дагы? Эң биринчи биздин адеп ахлагыбыз, мамилебиз, кулк мүнөзүбүз жаратылган жансыз нерселерден башталсын. Аны алайлык, мына мен кружканы эле алайлык. Мен ушуга жакшы мамиле кылсам, ичин таптаза жылтыратып жууп турсам, койгондо дагы жумшактык менен койсом, алганда дагы ушундай болсом, ушул кружка мага эмне кылат? Көпкө кызмат кылат да, мен менен өтө жакшы мамиледе болот да. Анан мен буга жакшы мамиле кылбай ыргытып таштадым эле, могу жери чертилип сынып калды, анан бул жери сынып калды, башка болду. Ичейин десем, мен оозумду кесип кетеби, бунун ичиндеги бир кумдары кирип кетеби. Менин мамилем биринчиден ушул жаратылыш нерселерден башталсын, ушуларга жакшы мамиле кыл. Ислам адеп ахлагы эч бир нерседе мындай адамдарды жакшылыкка чакырып, тарбиялап турган ислам динибиздей, биздин шариятыбыздай, мына Кураныбыздай тарбиялаган эч бир тарбия жок. Ушул тарбиябызда биринчи, мейли жансыз болсо дагы, өзүбүз пайдаланып жаткан идиш аяк болсун, ушуларга дагы мамилебизди жакшынакай кылабыз. Буларды койгондо, алганда, тазалыгында, жууганда этияттык менен мамиле кылсак, булар бизге көп кызмат кылып берет. Анан жаратылышыбыз, бак дарагыбыз, барган бак даракты эле эмне кылабыз? Сындырып кете беребиз, башка кылабызбы, таш ыргытабыз. Жок, бак дарактарга, өсүмдүктөргө айрыкча жаз келген учурда көбүбүз эс алгыбыз келет. Эс алуучу жайларга барганда баклажкалар, пакеттер алып барабыз дагы, көк чөптөргө отуруп ичип, анан пакетибиз биякта, баклажкабыз биякта, баягы таптатынакай болуп турган жапжашыл жерди бир баста мусорго тез эле айлантып салабыз да. Аларга жасаган мамилебиз, сууга жасаган мамилебиз. Сууга бизде ата бабабызда жакшы сөздөр бар. Биздин ата бабабыз ислам дини менен жашагандыктан, бүтүн таалим тарбиялар берилген: сууну сөкпө, сууга түкүрбө депчи. Эми буну ата бабаларыбыз айтып койсо, лабораторияда изилдеп атат, көп сөгүп уккан сөздүн ошол сууга дан өсүүчү урукту таштаганда 43% эле өсүп бериптир да жанакы сууданчы. Анан сөкпөгөн, жакшы сөздөрдү айткан сууга урукту, данды таштаса, ол бир канча эсеге көбөйгөн да. Ошо бир эле суу, бул сөгүлгөн суу, сөккөн, жаман сөз айткан, алдаган, ушундай акарат кылынган сууга урукту, данды таштаганда 43% гана дан өсүп бериптир. Ал эми таза сууга, сөгүлбөгөн, жакшы сөз айтылган сууга таштаса, андан бир канча эсеге баягы өсүмдүүлүгү көбөйгөн да. Биздин ата бабаларыбыз бекер айтпаптыр да сууну сөкпө депчи. Ал эми мисалы, дагы лабораториядан өткөзгөндө, азан айтылган же болбосо дайыма куран окулуп тура турган жерге коюлган жакын суулардын ичинде адамдын ден соолугуна пайдалуу болгон элементтер ичинде болуп калат экен да куран окулганда. Ошон үчүн баягы сиздер билесиздер, билбейсиздер, көбүнчө баягы үй алганда катмы кылып, аксакалдарды чакырып, чай бергенде ошо катмыда сөзсүз суу алып келип коюшат да. Ошолорду дагы лабораториядан өткөзгөндө, кудайдын кудурети менен бир биздин жасаган, сууга жасаган, сөккөн, жаман сөздөрдү айткан суунун канча пайызы өлүп калат экен да, өсүмдүүлүгү, пайдасы жок болуп калат экен. Көрдүңүзбү, биз мындай нерселерге да жакшы мамиле жасайбыз, өсүмдүктөрүбүзгө да, суубузга да, баардыгына. Андан кийин эмнеге жасайбыз? Жандууларга, айбанаттарга. Мейли, эми биз, эми кыргыздар көбүнчө уй, кой, ат менен. Атка жасаган мамилебизчи? Атка ким жем берсе дейт же болбосо атты жетелеп кетип атса, аны сугарбаса деле, ат эңкейип туруп суудан ууртап алып кете берсе, жетелеп кетип аткан кишинин атына садака жазылат экен да. Эми жем бергенди айтпагыла, аны сылаганды айтпагыла, кашыганды айтпагыла. Биз жан жаныбарларга дагы өзүбүздүн кулк мүнөзүбүздү, адеп ахлагыбызды көргөзөбүз. Андан кийин адамдар бири бирибизге болгон мамилебиз. Бири бирибизге болгон жумшак мамилебиз, дайыма көңүлдү көтөрүүчү, аларга жакшы мамилебиз, белегибиз, хадиябыз, колу ачыктыгыбыз, сабырдуулугубуз. Ошондой эле мамиледе бирөөдөн мага тескери мамиле кылса, сөзсүз түрдө мен тескериси менен кайтарбашым керек да. Ага мен кайра жакшылык менен кайтарып коюшум керек. Ага пайгамбарыбыз алейхисаламдын мисалдарын келтиребиз. Пайгамбарыбыз алейхисаламга яхудтардан келип туруп салам айтып калды. Саламында Аллах Таалам Мужадала сүрөсүндө айтат: "Важаука хайяука бима лам юхаййика бихилла". Алар сага келип саламдашышат, сени менен учурашышат, Аллах Таалам үйрөтпөгөн таризде учурашышат. Ал Аллах Тааланын бизге берген таризи кандай эле? «Ассаламу алейкум» деп биз салам айтсак, алар пайгамбарыбызга келип туруп «Ассаму алейкум» деп коет. Окшоштурат да, тилдерин мындай кылып «Ассаму алейкум» деп коет. Ассам деген кор болуу, жок болуу, өлүм маанилерин ичине камтыган жаман сөз экен. Ассам саламга окшотуп туруп «Ассаму алейкум» дейт да. Пайгамбарыбыз «Ва алейкум» деп үйгө кирсе, Айша энебиз эмне дейт? «Ва алейхимуссам», аларга дагы саам болсун дейт. Десе, пайгамбарыбыз Айша энебизди урушуп атат: «О Айша, эмне себептен тилиңе сен мындай жаман сөздөрдү алып атасың, аларга саам каалап атасың?» десе, Айша энебиз айтат: «Сиз байкабай калдыңыз окшойт, алар сизге салам айтпай эле саам тилеп кетпедиби, мен дагы ошону кайтарып эле койдум», десе, пайгамбарыбыз айтат: «О Айша, сен байкабай калдыңбы, мен «Ва алейкум» деп койдум го, жетет эмеспи?» деген да. Ошол саам сөзүн да кайтарган эмес экен да. «Ассаламу алейкум» десе, «Ва алейкум», силерге да болсун деп коюптур да. Көрдүңбү, пайгамбарыбыз канчалык кечиримдүү, канчалык жумшак мүнөз. Биз айтып өттүк, бизге өрнөк болуп, ошол адеп ахлакта жашап өткөндүгү. Пайгамбарыбызды Аллах Таалам Куранда эң ыйык китебинде эмне деди? «Ва иннака ла ала хулукин азим», улуу кулк мүнөздүн ээсисиң. Пайгамбарыбыз ким экен? Кулк мүнөздүн, эң жогорку кулк мүнөздүн ээсисиң деп Алла Куранда мактап атса, пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн мубарак хадисинде жооп берип атат. Эмне дейт? Пайгамбарыбыз айтат: «Буисту ли утаммима макаримал ахлак». Бул хадистин маанисинде мен эң кооз адеп ахлакты, эң жогорку деңгээлдеги адеп ахлакты туу чокусуна жеткирүү үчүн, толуктоо үчүн жөнөтүлдүм дейт. Адеп ахлакты толуктоо үчүн жөнөтүлдүм деп пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атат. Эми биздин бири бирибизге болгон адеп ахлагыбыз карайлык. Ошол убактарда пайгамбарыбыз алейхисалам мечитте сахабалары менен турганда бир бадави, мындайча айтканда, айылда, ошо тоодо жашаган бадави, мындай маданияты жок адамдар болгон да. Ошолордон келип дароо эле мечитке кирди дагы, дарат ушата баштады да. Дарат, эми мечитке дарат ушатып аткандан кийин пайгамбарыбыздын сахабалары, Азирет Алиге окшогон, Умар радиаллаху анхуга окшогон, баатыр десең баатыр, эр жүрөк десең эр жүрөк, дин үчүн, мечит үчүн жанын берген адамдарга элестетин, келип алып мечитте дарат ушатып атат да. Баягыны оң келсе өлтүрө кое турган деңгээлде деп ушунчалык баардыгы туруп атса, пайгамбарыбыз эмне дейт? «Токтоп тургула, ишин бүтүрүп алсын», — дейт да. Пайгамбар «Токтоп тургула, ишин бүтүрүп алсын», — дейт. Андан кийин сахабалар ачуусу келип турса, ишин бүтүргөндөн кийин пайгамбарыбыз келип айтып атат жанагыга, эмне дейт? «Бул жер мечит болот, — дейт да, — мечитке дарат ушатпайт, бул жер таза болуш керек», — деп. Эми сахабалардын ачуусу келип турса, пайгамбарыбыз айтып атат: «Бул булгаган жерди, ал убакта бизге окшогон килем, башка нерсе, кум, топурак, ушул топуракты эшикке алып туруп чыгарып салгыла да, тазалап койгула», — дейт да. Жанакыл адам айтат, сахабаларды, башкаларды көрүп турган адам: «Ошол күндөн баштап пайгамбар мага эң сүйүктүү инсан болуп калды», — дейт, пайгамбарыбыз алейхисаламдын жакшы мамилесинен. Ана биз эми эмне кылат экенбиз? Биз адеп ахлагыбызды өзүбүздүн үй бүлөдө, үйүбүздөгү идиш аяк болсун. Башка буюм болсун, мейли телефонубуз болсун, дагы эмне, үйүбүздө көрпө төшөгүбүз болсун, ошолорго жасаган кылдат мамилебиз алар менен бизге көпкө пайдалуу болуп кызматташканга, алар эмне болуп калат экен? Алар да бизге жакшы мамилесин көргөзүп турат деген сөз. Экинчиси, жан жаныбарларды айттык. Ал эми пайгамбарыбыздан келген хадисте кайсы бир аял келип туруп кудуктан суу ичти. Ысыктын күнүндө ит келип, суусап калгандыктан, баягы суусуна чыдабай, катуу чаңкаганына чыдабай, жерди жалап жиберип атты. Кудукка түшүп кетейин, түшөйүн десе, түшүп кетет. Ошондо жанакыл аял өзүнүн бут кийим менен, галошу менен сууну кудуктан сузуп алып чыгып, итке эмне кылды? Ичирди. Бирок ал аял бир күнөө иш кылып койгон эле. Ошол итке жасаган мамилеси үчүн Аллах Таалам анын күнөөсүн кечирди деп пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атат да. Жан жаныбарларга дагы биз мамилеси. Андан кийинки мамилебиз — биз бири бирибизге жасаган мамиле. Бири бирибизге жасаган мамиле: аялдар эркектерге жасаган, эркектер аялдарга жасаган мамиле, апалары балдарына, балдары аталарына, апаларына, кыздары, ушундай кылып туруп үй бүлөдө. Андан кийинки кошунага, дос жарга, тууган урукка, куда сөөккө, коомчулукка, сыртта жүргөндөргө, тааныганга, тааныбаганга, баардыгына жасаган мамилебиз дагы, кулк мүнөзүбүз дагы жакшы болуш керек. Чындык менен, жалган айтпашыбыз керек. Жүрөгүбүздө дайым чындыкты алышыбыз керек. Ар бир эле адамга жасаганда жумшак мамиле болуш керек. Ар бир пайгамбарыбыз жашап өткөн, көргөзгөн жумшак кулк мүнөз болуш керек пайгамбарыбыз алейхисаламдай. Эми биз ошолордун ичинен, азыр бири бирибизге жасаган мамилелердин ичинен дагы бир бүгүнкү күндө зарыл болгонун айтып өтөбүз. Эми пайгамбарыбыз алейхисаламдын бир ошол салгылашуудан кийинки бир окуясын сиздерге кыскача баяндагым келип калды. Пайгамбарыбыз алейхисалам Хунайн салгылашуусунда, Хунайн салгылашуусу бар, билесиздер, ошол салгылашууда көп олжо түштү, аябай олжолор түштү: уй болсун, кой болсун, төө болсун, курал жарак болсун, байлык болсун дегендей. Ошол олжолорду чогултуп туруп, анан пайгамбарыбыз ансарлар менен Меккеден келген меккеликтер чогуу болгондуктан, олжолорду пайгамбарыбыз алейхисалам меккеликтерге берип койду. Олжолорду эмне кылды? Баарын меккеликтерге берип койду. Бирок пайгамбарыбыз алейхисалам эмне кылды эле? Ансарлар менен келип, Мадинадан келгендер, ансарлар эч бир олжо албай калгандан кийин, алар эми дүйнөгө болгон, олжого болгон кызыгуусу, сүйүүсүнөн эмес, мындайча айтканда, пайгамбарыбыздын иши аларга бир адилетсиздик көрүнүп калып, бизди унутуп койду да деп, дүйнөгө болгон мындай суктугунан эмес да, ошондон анан таарыныч болгондо, Саид бин Убада пайгамбарыбызга келди, айтты дагы, ансарлардын таарынычын айтты: пайгамбар бизди унутуп коюп, баары бир Меккеден келген өзүнүн меккеликтерине олжолорду берип койду деген таарыныч пайда болду. Анан Саид бин Убада, ансарлардын жетекчиси, чоңу, пайгамбарыбызга келип айтканда, пайгамбарыбыз алейхиссалам эмне деди? Саид бин Убададан сурап атат: ансарлар ушундай ойдо болсо, алардын жетекчиси катары сен кандай ойдосуң десе, Саид бин Убада эмне дейт? Мен деле ансарларданмын да деп, хикмат менен өзүнүн капачылыгы менен, түп түз мен да капамын дебестен, пайгамбарыбызга адеп, урмат, сый көргөзүп, мен деле ансарларданмын да деп койду. Мындан пайгамбарыбыз түшүндү: Саид бин Убаданын дагы жүрөгүндө ансарлар сыяктуу ошол нерсе бар эле. Эми ишти чечиш керек. Башка адам болсо барып кантип чечет эле? Нормальный болбойсуңарбы дейип эле, эй, ушу байлык үчүн өлүп каласыңарбы дейип эле, дагы башка бир. Ал эми пайгамбарыбыз алейхисалам Саад бин Убадага айтты: сен баргын дагы ансарларды анал өрөөнгө, анал жерге чогулткун деди. Саад бин Убада чогултту. Пайгамбарыбыз алейхисалам ал жерден келди дагы, хамды сана айтып, пайгамбарыбыз ансарларга хутба баштап калды. Ансарлар таарыныч жүрөгүндө. Анан ошондо айтты, ансарларга айтып атат: алам атикум дулалан фахадакумуллах. Эй, ансарлар! Аллага мактоо айтты, сана айткандан кийин: эй, ансарлар, силер. Адашууда, туура жолду таппай адашууда жүргөнүңөрдө мен силерге келип, Алла силерди хидаятка, туура жолго баштабады беле дейт. Карагыла, мен келип, Алла силерди туура жолго баштабады беле? Эй, ансарлар, силер кедей, кембагал, колуңарда жок жашаган учурда мен силерге келип, Алла силерге береке берип койбоду беле деп ансарларга айтып атат. Андан кийин пайгамбарыбыз айтат: ансарларды, мадиналыктар баягы уруу уруу болуп эле чабыша бере турган, бири бирине душман эле да. Силер бири бириңерге душман элеңер, мен келип, Аллах Таалам силерге улфат, ынтымакчылык, ортоңорго ынтымакчылык бербеди беле дейт. Пайгамбарыбыз тараптан болгон жакшылыктардын баардыгын айтып атса, ансарлардын баардыгы жер карап отурат. Анда пайгамбарыбыз сурап атат: «Эй, ансарлар, силердин жообуңар барбы? Силер дагы бирдеке деп айтасыңарбы?» дейт. Десе: «Жок, я Расулалла, биз эмне деп жооп бермек элек? Ал манну лиллахи ва расулихи, милдет кылуу Аллага жана пайгамбарына гана ылайыктуу», дейт. Ошону менен иш, маселе чечиле беле, бүтө беле? Пайгамбарыбыз тараптан болгон жакшылыктарды айтты. Андан кийин пайгамбарыбыздын адебин карагыла, ахлагын карагыла, жасаган мамилесин карагыла. Пайгамбарыбыз алейхисалам эми ансарларга кайрылып атат: «Эй, ансарлар, силер деле мага айтсаңар жарашмак, силердин сөзүңөрдү мен дагы туура демекмин, өзүңөр дагы туура эле айткан болот элеңер, силердин деле мага кылган жакшылыгыңар бар го», деп туруп, эмне деп атат? Пайгамбарыбыз алейхисалам айтып атат: «Житана таридан фаавайнак ва хаифан фааманнак ва махзулан фанасарнак». Эй, ансарлар, силер деле мага айтсаңар болмок, ушул сөздөрдү айткан болсоңор, мен туура айттыңар демекмин, силер дагы туура айткан болот элеңер. Эй, Мухаммад, сен куулган акыбалда бизге келдиң эле, биз колтугубузга алып алдык эле го меккеликтер кууп салганда сени десеңер, жарашмак болмок дейт. Эй, Мухаммад, сен корккон акыбалда, алар эми пайгамбарыбыз башына төө коюп, ким өлтүрүп келсе мындай деп, сен корккон акыбалда келдиң эле, фааманнак, бизге, сага тынчтык берип, сен бизге келип тынчтанып, жыргап жашап калдың эле го десеңер болмок, силердин деле мага айта турган сөзүңөр бар. Ва махзулан фанасарнак, сен кор болгон акыбалда келдиң эле, биз сага жардам бердик го деп айтсаңар болмок дейт. Пайгамбардын адеп ахлагын карагыла, өзүндөгү болгон, алар үчүн болгон пайданы да айтып, маселе ошону менен чечилип бүтпөйт эле, кайра адилеттүүлүк менен алардын дагы пайгамбарыбызга жакшылык бар экенин кайра өздөрүнө пайгамбарыбыз өзүнүн сөзү менен эстетип атат да. Башка адам болсо, мен мынтишим мүмкүн эле да, келип туруп: «Мен сага мындай жакшылык кылбадым беле? Сен мынтпедиң беле? Сага, о, сен кыйналып жүргөндө кийим алып бербедим беле?» деп, өзүмдөн болгон жакшылыкты айтып кете бериши мүмкүн, бирок будан болгон жакшылыкты айтпай калышы мүмкүн да. Пайгамбарыбыздын адеби, ахлагы, алардан болгон, пайгамбарыбызга болгон жакшылыктарды айтып, андан кийин мындай дейт: алар жаңы динге кирип экиленип турушат. Туура эле кирип алдымбы динге, ислам дини туура элеби же бир туура эмес кирип алдымбы же мындай экиленип турушат. Ошону менен алардын жүрөгүн, дейт, олжолорду берип, исламга бекем кылып койдум дейт, бекемдеп койдум дейт. Бирок алар азыр кайтып атышканда эмне менен кайтышат? Олжо менен кайтышат. Уй, кой, төө, кылыч, дагы олжого тийген нерселерди көтөрүп Меккеге кетишет. Силер олжо катары пайгамбарды алып кетип атпайсыңарбы? Алар олжо менен кетип атат, силер пайгамбар менен кетип атпайсыңарбы дегенде, ансарлардын баардыгы ыйлап, сакалдары суу болгонго чейин ыйлашып, анан пайгамбарыбыз: «О Аллахым, ансарларга жакшылык берген, балдарына жакшылык берген, алардын балдарына жакшылык берген, урпактарына жакшылык берген», — деп пайгамбарыбыз дуа кылды. Ансарлар ыйлаган акыбалда эч бир жүрөгүндө кыпынчалык дагы, олжо бизге тийбей калды деген баягы жүрөктү өйүп аткан нерсени калтырбастан, алар пайгамбарыбызды колтуктап алып, ыйлаган акыбалда, сүйүнгөн акыбалда: «Я Расулалла, сен биздин бактыбызсың. Бизге олжонун кереги жок. Сен биздин сүйүнүчүбүзсүң, сен биздин арабызда жашаганың чоң олжо биз үчүн деп сүйүнгөн акыбалда алар Мадинага кетишти дейт да. Пайгамбарыбыздын адеп ахлагы өзүндөгү гана болгон нерсени жүктөп койбостон, алардан дагы инсанга, пайгамбарга келген жакшылыктар бар. Мен буга жакшылык кылган болсом, сөзсүз будан дагы бага бир жакшылык бар да. Бирок ошолордун баардыгын пайгамбарыбыз алейхисалам өтө иреттүү маселелерди чечкенде дагы ушундай адеп ахлактарды аткарган. Эми биз бири бирибизге ушундай жакшы мамиледе болсок, үй бүлөдөчү эң мамиленин эң чоңу, эң улуусу, эң ыйыгы үйдөн башталат. Үйдө биз мамилени кимге жасайбыз? Ата энеге жасайбыз. Аллах Таалам Куранда: "Вакада раббука алла та'буду илла ияху ва бил валидайни ихсана". Сенин Роббуң өкүм кылды, буйрук кылды. Не деп? Аллах Тааладан башка эч кимге ибадат кылбастыкка, сыйынбастыкка, андан кийин ата энеге жакшылык кылууга Аллах Таалам өкүм кылды. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Качандыр сенин кол астыңда экөөнүн бирөөсү же экөө тең карыган болсо, кээден бирөөсү болуп калышы мүмкүн, кээде экөө тең сенин кол астыңда карылыгы жеткен болсо, فلا تقل لهما أف, ата энеңе ух деген сөздү айтып койбо дейт да. Эми мунун башка тафсирлери да көп. Мен бир аалымдан уккан сөзүм: Куранда ата энеге оор келе турган сөздөрдүн эң кичинеси, кичинекейинин да кичинеси, эки тамгадан турган ух деген сөз экен да. Аллах Таалам Куранда ушул ух деген эң кичинекей, ата энеге оор келе турган сөздү Куранга жазып коюптур. Эгер мындан да кичинерээк ата энеге оор келе турган сөз болгондо, Аллахым Куранга ошону жазмак дейт да. Мындан ылдый ата энеге оор келе турган сөз жок экен. Мунун тафсирлери өтө көп, башка маанидегилери бар. Бул жерден ух дегенде балам эмне болду экен, а өзүнүн кайгысы экен, а ата энеге бир неме түшөт экен, эмнеге үшкүрүп калды, көр, ушуну дагы салба дейт да. А экинчи жагынан ала турган болсок, карыган кезде эмне болушу мүмкүн? Идиш аякты сындырып алышы мүмкүн, тамак ичип атып төгүп алышы мүмкүн. Ошондой эле, баарыбызга жакшы карылык берсин, дараттын кармай албай калышы мүмкүн. Ошондой учурларда ух дебе дейт ата энеңди. Ал эми аларды көңүл иренжите турган сөздөрдү айтып, аларды кагып силкпегин, орой мамиле жасабагын, копол мамиле жасабагын. Ата энеңе, ата энең ыраазы боло турган эң сонун, берешен болгон сөздөрүңдү берешендик менен аларга айткын. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Жана Аллах Таалам эстетип атат: Аллах Таалага дуа кылгын, айткын: «О Аллахым, мени ата энем чүргөөдө жатканда, бешикте жатканда, мен акылыма кирип кире элек, булганып аламбы, башка боломбу, ылгай элек учурдагы мээрим төккөндөй карыганда, Аллахым, сен дагы ата энеме мээрим төккүн», — деп Аллага дуа да кылгын дейт да. Эми ушул жерден бир суроо беребиз: ата энеге ким кол көтөрүп дуа кылды? Азамат. Биз ата энеге дуа кылышыбыз керек. Өтүп кеткен болсо дагы, тирик болсо дагы. Өтүп кеткен болсо дагы, аларга Куран окуп, истигфар айтып, ата эненин о дүйнөдөгү даражасын жогору болуусун Кудай Тааладан сурап, биз эмне кылышыбыз керек? Дуа. Аллах Таалам айтты: айткын, ата энеме экөөнө тең ырайым кылгын. كما ربياني صغيرا. Мен кичинекей чүргөөдө кезимде ырайымын төгүп, ал мейли булгаса да, Сийсе да, чычса да, айланайын, тегеренейин, жыттуум. Ол сасытып атат үйдү, бирок жыттуум дагы эмнелерди айтып, ооруп калса, ошону менен чарпалак айланып, ошону менен бир кошо пара болуп айланып, аягынан өтүп, буягынан өтүп. Ал эми атасы дайыма эшикке кетип, ишти кылып, кандай иштери болсо, ушу бала чакамды тарбиялайын, багайын деп алып келип, өзүнүн күчүн, эмгегин ошо балдарына берип чоңойтуп койгондон кийин, бүгүн балдардын ух дешке акысы жок экен. Үй бүлөдөгү бири бирибизге жасаган мамиле, ата энеге, ошондой эле бири бирибизге жасаган мамиле, аялдар эркектерге, эркектер аялдарга, кыз балдар атасына, апасына, ата энеси балдарына, кыздарына, балдары карындаштарына, карындаштары агаларына дегендей, үй бүлөлүк мамилени да биз оңдойбуз. Үй бүлөлүк мамиледе дагы биз эмне кылат экенбиз? Аларды жакшы мамиледе болобуз. Ата эне дагы балдарына ошол жакшы мамиледе, тарбияда болсун. Эми тарбия берүүдө биз кантип тарбия беребиз? Эй, балам, отур, жакшы бол, жакшы тур, салам айт. Эң жакшы, туура. Бирок ушул өзү жетиштүүбү? Жок, биз өзүбүз ал жерде аткарып беришибиз керек да. Мен үйдө балдарымды тарбиялашым үчүн отуруп алып кечке кыйкырык, сөгүнүш, аялымды токмоктоп атканмын, сөгүп атканмын, ит кылып атканмын, башка кылып атканмын, жүрүм турумумда ушу туура болобу? Балдар көрүп турат да. Мен ошол тарбиянын көпчүлүгүн өзүм жүрүм турум менен аткарып беришим керек да. Аялыма жакшы мамилемде, бала чакама жакшы мамилемде, кошуналарга жакшы мамиле, тарбия ошону менен болуш керек. Туура айткан дагы тарбия. Бирок динге киргендердин көпчүлүгү кандай болуп кирди десе, пайгамбарыбыз алейхисаламдын айткан сөздөрүнөн көрө пайгамбарыбыздын жүрүм турумун көрүп көбүрөөк адам исламга кирип кеткен экен да. Чынчылдыгын караган, таза жүргөнүн караган, кийимин караган, адамдарга жасаган мамилесин караган, колу ачыктыгын караган. Пайгамбарыбыз өзүндө болбой калса да, будан алып берип, карызын өзү төлөп турат эле да. Берешендигин караган. Пайгамбарыбыздын жүрүм туруму эмне жактан болбосун, кайсыл тараптан болбосун, эмне кылат экен? Пайгамбарыбыз алейхисаламды жүрүм турумуна карап туруп исламга кирип кетти. Эми дагы биздин мамиледе, жакшы мамиледе, адеп ахлакта, кулк мүнөздө боло турган, азыр жалпылап айтып өтүрсөк, ичкериде эң зарылы болгон эркектин өзүнүн аялына жасаган мамилеси, аялынын өзүнүн эрине, жолдошуна жасаган мамилеси эң жогорку даражада болуш керек, эң жогорку деңгээлде болуш керек. Кандай болуш керек? Буну Аллах Таалам Куранда, Куран Аллах Тааланын сөзү эмне экен? Мужиза. Мужиза деген эмне эле, ким билет? Адаттан. Мужизанын туура бир немеси адатты сындыра турган иштер болсо. Адат деген эмне? Мисалы айтайлык, от адаты эмне кылат? Оттун адаты күйгүзөт. Өзү күйгүзүүчүбү? Жок. Ошол сыпатты ким берип атат? Аллахым берип атат да. Биз отту көргөндө күйгүзөт, кийимди салсаң күйгүзөт, колуңду салсаң күйгүзөт. А бирок Ибрахим алейхисаламды ыргытканда эмне кылды? Күйгүзбөй койду го. Ана кайра эмне деди Аллах Таалам Куранда? Сен Ибрахимга салкын болгон, жакшы, жумшак мамиледе болгун деп Аллах буйрук кылды эле, от күйгүзүүчү сыфатын Аллах алып койду эле, ал жөн эле мындай жалын болуп калды дагы, күйгүзбөй турган болуп калды. Көрдүңбү, мужиза деген ошол адатты сындырат. Биздин адатыбызга сиңип калган от күйгүзөт, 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 күйгүзөт да. А бирок Аллахым алып койсо, адатта алып койсо, ол эмне кылат? Мужиза ушул адатты сындырып коет да. Пайгамбарыбыз алейхисалам туубаган кой сүт береби? Адатта туубаган кой сүт бербейт. Бирок пайгамбарыбыз келип туубаган токтунун желинине колун койду эле, дароо толуп, эмне болду? Сүт бере турган болуп калды. Адатты сындыра турган иштер, булар мужиза болот да. Мужиза дагы, мужиза мисал келтирсек, пайгамбарыбыз салаларынан суу чыгып кетти. Адатта суу чыгабы? Жок. Дагы ушуга окшогон, булар адатты сындыра турган иштер мужиза болот. Ал эми Куран дагы өзү толугу менен мужиза. Кандай мужиза? Мужизанын экинчи бир мааниси. Ал эмне кылат? Өзүнө тең келген нерсенин баарын алсыз кылып калтырат, ажыз кылат да. Куранга тең элем деген нерсенин баары Куранда эмне болот? Ажыз калат. Ошол Куран өзү кичинекей болгону менен өтө мааниси терең экен. Эми ошо аял менен эркектин бири бирине жасаган мамилеси боюнча кыскача да сүйлөп өтөбүз. Эми Аллах Таалам Куранды мужиза, өзү кыска болсо дагы аяттары, бирок ички мааниси өтө көп нерсени ичине камтыган бул Куран дагы мужиза да. Куран мужизалыгы аял эркектер бүгүнкү күндө бизге казы катары өтө көп кайрылып атышат талак маселе боюнча да. Өтө көп, силер деле билесиңер. Өткөндө мен статистикалык маалыматтарды алсам, азыр адашпасам, 43%га жетиптир үйлөнгөндөн кийин ажырашкандардын саны уже өсүп кетип атат да. Ушул жерден Аллах Таалам Куранда айтты: «Хунна либасул лакум ва антум либасул лахун» дейт. Бул аяттын маанисинде хунна — алар. Алар ким? Аялдар. Хунна либасул лакум — силердин кийимиңер. Эркектердин эмнеси экен? Кийим. Аялдар эмне болот экен? Эркектердин кийимисиңер дейт. Аялдарды Алла Куранда эркектердин кийимисиңер дейт. Ал эми эркектер анда эмне болот десе, ва антум — эркектер, силер, либасул лахун — аялдардын кийимисиңер дейт да. Аялдар эркектердин кийими болсо, эркектер аялдардын кийими болду. Кыска. Аялдар эркектердин кийими, эркектер аялдардын кийими деп койду. Эми кийимге назар таштайлы, кийимге карайлык. Эми кийим эмне үчүн Аллахым эркек аялды кийимге окшотуп атат, кийимге салыштырып атат? Эми кийимдин эмне иши бар аял эркектин бири бирине? Эми адам кийимсиз жашай албагандай эле, аял эркек жашоодо аял дагы, эркек дагы бири бирине муктаж деген сөз. Экинчиси, кийим эмне иш кылат? Бизди ысыктан тосот, сууктан тосот. Эми жашоодо дейт, ысык болот, суук болот, бар болот, жок болот. Кечээ барды аябай жакшы жашап аттык эле аялым менен, бүгүн жок болуп калды эле, кокуй таппайсың, бакпайсың, эмне кылайын, уруш жаңжал башталат да. Же болбосо ар кандай. Ошондуктан бул ысыкта дагы, суукта дагы кийим керек болгондой, жашоодо бул Аллах Тааладан болгон рызкы. Кээ бир учурда Аллах Таалам сынап тартып турат, кээ бир учурда көбөйтүп турат. Барда бардай, жокто жоктой, ысык суукта кийим адамды тоскондой, бири бирибизди ошондой нерселерден тосуп жашайбыз. Барда бардай кылабыз, жокто жоктой дейли. Эми кийим иш кылат. Кийимдин иши көп. Адамдын көркү, адамдын көркү. Жакшынакай кийинип алса, азыр эми май болгон, бир жери жыртык болгон, бир жери чок түшүп күйүп кеткен, алыстан карасаң жыттанып турган кийимди мен кийип келип алсам, мен таптакыр эле башка инсан болуп калам да. Ошо фекаларды кийип, баягындай өтүктөрдүн жарымы жок, башка кылып. Адамдын кийим көркү экен да. Ошондой эле силер аял эркек бири бириңерге көрк берип жашагыла дейт да. Аял туруп алды: «Окуй, кетем, тез кой берип кой, талагыңды бер, мен сени менен жашабайм, болду, көргүм жок, жүрөгүм сага муздаган, эч эле мен бүткөнмүн», — дей берсе, эркек кыжаалат да, анын көркү жоголот да. Эркек келип алып аялды: «Сени токмоктойм, өлтүрөм, сен акмак, жоготом, ой, сен менен жашабайм, керек болсо каяка болсо алып барып таштайм, ата энеңе алып барып коем, бар, жогол», — дей берсе, аялдын көркү кетет да. Ошон үчүн алган эри жарашса, кара катын ак болот дейт да. Күйөөсү жакшы неме болсо, кандай аял болсо да көрктүү болуп, жашоосу ак болуп, рахатта жашайт да, ал ким болбосун. Анан эмне дейт? Эми ушул аял эркек мамилесинде жакшы, биздин ата бабалар жакшынакай сөздөрдү айтып кетиптир: жакшы болсо катының, толуп турат акылың, куусаң да кетпейт жакының. Жаман болсо катының, кемип турат акылың, күтсөң да келбейт жакының дейт да. Үйгө эркектин тууган уругунун келип кетиши аялга байланыштуу экен да. Аял жакшы болсо, ошол эркектин да туугандары келип аткан, аял жаман болсо, кире албайт экен да. Жеңем эмне деп берет, анын аялы эмне дейт, анан келин жактырбайт да бизди, кой, барбай эле коелучу. Ошон үчүн биз, аял, эркек, биринчи бири бирибизге жакшы мамиледе болушубуз керек. Эми кийимге келелик дагы. Аллах Таалам айтпадыбы, силер бири бириңерге кийимсиңер деп. Ушул жерден азыр айтайын, менин пальтом ушул жерге калып калбайт да, алып кетем да. Кокус калып калган болсо, кайра келем же кызыма айтам: «Эй, баягы жерде калып, алып кел». Мен кийимимди эч качан таштабайм да, силер деле таштабайсыңар кийимимди же болбосо алып турасыз, костюмум кереги жок, чечип ыргытып жүрбөйм да. Ошондой эле бири бириңерди таштабагыла дейт, никеден кийин жакшы жашагыла дейт да. Бири бириңерди эч качан Бүгүнкү күндө мага келет ыйлап: «Эмне болду? Күйөөм жок, канча болду, 4 жылдан бери жок, мен эмне кылам, таштап кеткен». Бир күнү эркек келет: «Аялым кетип калган жок, талак түштү, эмне болду? Эми мен аялыма жүдө кыжаалатмын, ушундай капамын, кел десем болбойт, жүрөт аякта, мени таштап кеткен». Ал эми кийимди биз таштабайт экенбиз, бири бириңерди таштабагыла дейт. Ошондой эле азыр кийимиңерди жырткылачы десем, жакадан кармап алып, топчуну үзүп, эч ким кийимин жыртпайт да. Бул деген сөз, силер дагы бири бириңерди жакалашып мушташпагыла, бири бириңердин көңүлүңөрдү жыртпагыла, бири бириңердин көңүлүңөрдү оорутпагыла деген сөз экен да. Бири бириңерге кийимге окшошсуңар дейт да, кийимсиңер дейт. Эми кийимге жасаган мамилебизди карагыла. Кийимге жасаган мамилебиз: мына жерде бир тикендүү зымдар турат, ушул жерден өтүшүм керек, өтүп кетип атам да. Кантип өтөм? Колума ошол тикен кирип кетсе дагы, мынау кийимимдин бир жиби ошол тикен зым илип алып, бир жибин эме болуп кетпесин, айырып кетпесин деп түртүп, оң келсе бир жыгач менен, башка менен баягы өтөм. Кийимди аяп атам да, болгону бир жипти үзүп кетет, туурабы? Мынтип коет. Ушуну үздүрбөйүн деп мен кийимимди өтө аяп атам да. Үйгө баргандан кийин кире беришке костюмду, кийимимди чечтим дагы, нары өтүп, тебелеп өтүп, бери тебелеп өтүп, бутума илешип кетсе, бир тээп, нары. Ошондой кылабызбы кийимибизди? Жок, кийимибизди шкафка илебиз, вешалкага илебиз. Анан жаңы алганда карап турабыз, аягын карайбыз. Анан мен болсо чет мамлекетке барган сайын эле эң жыттуу духилерди алып келип, кийимиме себе берем да, ошону жакшы көрөм. Анан келинчегибиз экөөбүз магазинге барсак, айна жыттай берип чарчайбыз, кайсынысы жыттуу экен. Анан сурайбыз: бул кир жууганда окуй качествосун кетирип койбойбу, агартабы, жакшыбы деп. Ошолордон бери кийимибизди аяп, айналардын жакшысын издейбиз да, жыттууларын издейбиз да. Кийимибизди аяп агартабы. Бырышып калса, эмне кылабыз? Үтүктөйбүз. Бири биринин көңүлүңөр бурушуп, мынтип калсаңар, көңүлүңөр жазгыла, үтүктөгүлө деген сөз да, бири бириңерди сүйүнткүлө. Андан кийин эми кийимди дагы айта берсек, өтө мааниси көп. Ушул кийимге жасаган аяр, чүпүрөккө жасаган аяр мамилеңи бири бириңе жасап койсоң, бул дүйнөдө эмне экенсиң? Бактылуу экенсиң да. Ушу кийимге жасаган мамилени, адеп ахлакты, ушуга жасаган жумшак, сонун, ушу кийимдин көңүлүн көтөрө турган мамилени бири бириңе жасап койсоң, бул дүйнөдө эмне экенсиң? Бактылуу экенсиң да. Ушуну жасай албай бүгүн кыйналып атабыз да. Ушуну жасай албай атабыз да, бири бирибизге ушул мамилеге келгенде кыйналып атабыз да. Анан барып алып, ажырашып аткан үй бүлөлөргө барып алып айтсаң, эри аялынын сөзүн укпайт, аялы күйөөсүнүн сөзүн укпайт да. Ушундай эле баягы ит мышык көрүшкөндөй да. И ортодо эмне өткөн, ушунчалык жаман эмне иш өткөн? Тактап сурасаң, ушу үйдү шыпырбай койду эле. Анан кийин мен: «Эмне шыпырбайсың сен, бар, өзүң шыпырып ал», — деди. Анан кийин ошодон ачуум келди. Анан эмнеге ол мага мынтет? Анысы мен эми ошондой ушинтип койдум, ол эмнеге ол мага буйрук берет? Ол эле баягы ортодогу маселе бир болбогон маселе да. Анан эмне болуп атат? Ажырашып кетип атат. Ошондуктан аял, эркектер бири бирибизге дайыма кийим сыяктуу эле, ушу кийимге эле жасаган мамилени жасап койсок, жашообуз бактылуу экен да. Ошондуктан адеп ахлак бул эмне экен? Өтө биз үчүн зарыл болгон. Биз адеп ахлагыбыз менен, биз ошо Казанга окууга барганда адеп ахлактан сабак берген устазыбыз айтып атат, бир жигитти айтып атат. Бул жигит сегиз тилде эркин сүйлөйт дейт, араб тилинде дейт. Француз тилинде, англис тилинде, фарс тилинде, немис тилинде, дагы иши кылып сегиз тилде айтты, эркин сүйлөйт дейт. Азанды дейт, бир укмуш айтат дейт, голосу дагы бир сонун дейт да. Андан кийин тафсирди, Куранды дагы мындай, араб тили да күчтүү болгондуктан, тафсирди да жакшы билет дейт, дагы көп нерсесин айтат да. Анан биз бүгүн дейт, кудду ушул балага биз өтө муктажбыз дейт да, келип сабак берсин, сонун болот эле, бирок биз сабак ала албайбыз дейт да. Эмнеге? Адеп ахлагы жок да. Ошонун адеп ахлагы начар, кулк мүнөзү окуучу катары силерге жугуп кетпесин деп, муктаж болсок да, аны ишке албай атабыз дейт да. Адеп ахлагы начар, кулк мүнөзүнө корс, бой көтөргөн, баякындай дейт да, ону биз ишке албай атабыз дейт, бирок ошого муктажбыз дейт да. Эгер ошону ишке алып алсак, мына жерде мугалимдердин эң күчтүүсү ошо болмок дейт да. А бирок онун кулк мүнөзү мына балдарга, силерге жугуп кетпесин деп, биз ишке албай атабыз аны дейт. Ал адабу каш-шажара вал илму кас-самара, фа ин лам такун шажара, кайфа такун самара дейт да. Эмне дейт? Адеп ахлак бул бир даракка окшойт дейт, даракка окшойт. Ал адаб, ал эми вал илму кас-самара, ал илим дейт, мөмөгө окшойт дейт, мөмө сыяктуу дейт. Адеп ахлак бул дарак сыяктуу, илим мөмө сыяктуу дейт. Фа ин лам такун шажара, эгерде дарак болбосо, кайфа такун самара, кантип мөмө болсун дейт да. Түшүндүңөр да? Көрдүңбү, дарак болбосо, мөмөсү каяктан? Оны илимдүү болмоктон эмне болуп кетсе дагы, ал Шамидин окуй мага демектен жөн эле ааламда китеп калбай калбасын, окуп салган болсун, бирок адеп ахлак начар болсо, анын эч пайдасы жок экен да. Ошондуктан жанакы эле сөзүбүзгө кайта турган болсок, биринчи орунда эмне турат экен? Бир болгон, бир эле сан, көп деле бербегиле, эки деле бер, бир эле берип койгула, болду, жетет да. Калганы жакшы сыпаттардын баардыгы ошол биздин адеп ахлагыбызды кооздой турган күчүбүз, сулуулугу, таза жүргөнүбү, ата энесинин жакты, ата тектүүсү, дагы эмне, байлыгыбы, дагы айта бергиле, кете бергиле. Баягы адамды адеп ахлактын аркасында өсүп кете берет да. Кайра адеп ахлагы жок болсо, бир деле алып койгула, калганы бүт нольдорго айланып калат экен да. Ошондуктан бул адеп ахлак боюнча сүйлөсөк, такыр түгөнбөйт. Эми мына жерден эки же үч хадисти окуп туруп, сөзүмдү түгөткүм келип калды. Эки үч сөз хадистерден окуйлук. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан. عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم дейт. Ого, رواه أبو داود والترمذي وابن حبان والحاكم. Мына ушулар риваят кылыптыр пайгамбарыбыздан болгон, Айша энебизден болгон. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан укту, сами'ту дейт, уктум дейт. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам айтты: иннал му'мина, албетте момун адам дейт, ла юдрику би хусни хулукихи, жакшы адеп ахлагы менен, кулк мүнөзү менен, жүрүм туруму менен ал эмнеге жетет? Ла юдрику даражата соим ал коим, күндүзү орозо тутуп, түндөсү түн уйкусун кечип ибадат кылгандын даражасына жетет дейт да. Күндүзү орозо, түндөсү уйкусун кечип ибадатта болгон абидтин даражасына кулк мүнөзү менен ошого жетишет дейт. Көрдүңүздөр а? Экинчи хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам: ан Аби Хурайрата радияллаху анху кал, кала Расулулла саллаллаху алейхи вассалам: суила Расулуллахи ан аксари ма юдхилун насал жанната, фақала: тақваллах ва хуснул хулуқи деп пайгамбарыбыздан айтты. Эң көп адамдарды жаннатка киргизе турган эмне деп сураганда, пайгамбарыбыз таква, таквалла, Аллах Таалага таквачылык кылуу жана хуснул хулуқи, жакшы кулк мүнөз, адеп ахлак. وسئل, дагы суралды, عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج رواه الترمذي. Дозокко эң көп киргизе турган амалдар кайсылар, нелер дегенде, ооз жана чурай деп жооп берген экен да. Ооз менен адамдарды тилдеп, урушуп, жаман сөздөрдү айтып, бул тил менен адамдын жүрөгүнө дагы салып коет экен да. Анан эми зына кылыш, Кудай сактасын, Алла өзү сактаган болсун. Ушул эки нерсе адамдарды көп неге киргизет дейт, дозокко киргизе турган. Ошону менен бул хикая Лукман Акимдин кой союлганда анын жакшы мүчөсүн алып келсе, ошодон адамдардын кайсы жери жакшы экенин билип алалы дегенде, жүрөгү менен тилин көтөрүп келиптир. Дагы бир кой союлганда, эми эң жаман мүчөсүн алып келсин, ошодон адамдардын кайсы мүчөсү, кайсы жери жаман экенин билип алалы десе, жүрөгү менен тилин алып келиптир. Жакшысынын дагы жүрөгү менен тили, жаманын дагы жүрөгү. Эмнеге мындай болду десе, бул жүрөк деген булак дейт, тил деген пайнап деп коет. Баягы булактан чыгып турган жери бар го, пайнап дейт да. Эми булак кир болсо, пайнаптан кандай суу чыгат? Кир суу чыгат. Булак таза болсо, пайнаптан таза суу чыгат. Жүрөк булак дейт, тил ошол сууну чыгарып аткан жанагы суунун, булактын арыгы экен да. Жүрөк таза болсо, тилден таза, жакшы сөздөр чыгат. Жүрөк кир болсо, тилден кир, жаман, адамдардын көңүлүн ренжите турган сөздөр чыгат деп айткан экен. Андыктан жүрөк менен тилди дайыма таза сактайбыз. عن أبي ذر قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي. Тирмизи риваят кылган хадисте Абу Зар радиаллаху анху бизге жеткирди. Пайгамбарыбыз алейхисалам мага айтты дейт: иттакиллаха хайсума кунта, каерде болбогун, Кудай Тааладан корккун деп айтты. Ва хасаната тамхуха, бир жаман иш кылып алсаң, аркасынан жакшылык ишти ээрчитип кой, жакшылык кылып кой. Тамхуха, ошол жакшылыгың жамандыкты өчүрүп кетсин. Хасан, адамдарга жакшы, чырайлуу кулк мүнөз менен мамиле кылгын. Жакшы, чырайлуу кулк мүнөз менен мамиле кылуу күнөөнү эмне кылып турат экен? Өчүрүп турат экен да. Көрдүңүздөр а. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан дагы хадис. Ан Абдиллахи ибн Амрин анин наби саллаллаху алейхи вассалам кол хиярукум ахасинукум ахлакан, силердин эң жакшыңар кулк мүнөзү жактан жакшы болгонуңар дейт да. Кимдин кулк мүнөзү, адеп ахлагы жакшы болсо, бул адамдардын эң жакшысы экен. Эми дагы бир хадисти окуп коеюн. Ан Жабирин радиаллаху анху, Жабир радиаллаху анху айтты, анин наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздан, кал, айтты: инна мин ahabbikum ilayya va aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinakum akhlaqan. Бул хадисте пайгамбарыбыз айтты: силердин кыямат күнүндө эң мага сүйкүмдүүңөр жана мага эң жакыныңар, отурган жагында эң жакын отурганыңар кулк мүнөзүңөр жакшыңар. Кимдин кулк мүнөзү, адеп ахлагы жакшы болсо, ошолор мага жакын отурат жана менин сүйүктүүлөрүмөн болот. Ва инна абгадакум илайя, мага эң жаман көргөнүңөр, ва абадакум минни, менден эң алыс отура турганыңар, яумал кыямати арсарсарун вал муташаддидун вал мутафаккиху вал мутафайхикун. Мына, пайгамбарыбыз алейхисаламдан айтты: силердин мага кыяматтагы эң алыс отура турганыңар ошол ушакчыңар, бой көтөргөнүңөр, эң жаман адеп ахлактууңар менден алыс отурат деп пайгамбарыбыз алейхисалам айткан экен. Андыктан баарыңарды дайыма жакшы адеп ахлакта, кулк мүнөздө болууга чакырам. Бирок биринчи орунда кимди чакырам? Биринчи орунда кимди айтам жакшы бол деп? Өзүм айтам. Биринчи орунда өзүм айтам: эй, сен өзүң жакшы бол дейм. Анан кийин. Уккандардын баардыгын жакшы болуп, себеби айткан катары мага амал кылышты Кудайым насип кылбаса, анда мен айтканыман пайда жок экен да өзүмөчү. Башкаларга пайда болсо да, буну айткан катары мен дагы өзүм да пайда алышым керек да. Ошон үчүн Кудай Тааладан суранам: мага насип кыл амал кылууну, андан кийин уккандарга да насип кыл деп Кудай Тааладан, иншалла, суранамын. Суроолор бар экен, суроолорго. Ассаламу алейкум, устаз, менин суроом төмөндөкүчө дейт. Намахрам аял киши менен эркек кишинин мамилеси жөнүндө айтып берсеңиз. Экинчи, студент кыздар менен эркек устаздардын мамилеси кандай болушу керек? Сабак учурунда устаздардын жүзүнө, көзүнө карап отуруу туурабы? Чыныгы такыба мамиле кандай болушу керек? Окуучу менен окутуучунун ортосунда кайсы нерселерди кылсак, устаздарга туура сый урмат көрсөтө алабыз дейт. Биринчиден, намахрам башка эркектер менен башка аялдардын ортосундагы мамиле катуу тыюу салынган иштердин бири экөөнүн жалгыз калуусу бир бөлмөдө. Бул катуу тыюу салынат. Бир бөлмөдө жалгыз отуруп калуусу мүмкүн эмес, себеби анда үчүнчүсү эмне болот? Шайтан болот. Мен Казанда окуп жүргөндө бир жагынан таасир этсе, бир жагынан кыйла кыжаалат кылды. Бир тажикстандык өзүнүн бир досуна дайым чалса, бир татар аял трубканы, телефонду алып калат. Анан алып калганда: «Ким бар?» — десе, «Жолдошуңна», — деп анан неме кылат да. Анан ол айтат: «Андай отурбагыла, себеби пайгамбарыбыз айткан: эки мындай адам, бир чужой бөлөк аял менен бөлөк эркек отурса, үчүнчүсү шайтан болот деген, мүмкүн эмес», — деп айтат да. Анан кийинки учурда дагы бир чалып калат. «Үйдө ким бар?» — десе, «Шайтан, мен, анан тиги бар», — дейт да. Анан: «Сен эмнеге шайтан бар деп муну айтып атасың? Өзүң айттың эле го, эки махрам болбогон экөө отурса, бөлөк эркек менен, үчүнчү шайтан болот дедиң эле го, дагы деле экөөбүз отурабыз», — деген экен да. Бир жагынан бир жаман нерсе, ошондуктан бул шайтан аралап кетет, Кудай сактасын. Андыктан аларды эң биринчиден немеси. Экинчиден, устаздар менен болгон мамиледе илим үчүн жалпы аялдар мындай отурса, сабак берилсе, аалымдарыбыз, көп эле улуу аалымдар, өткөндө ким келди, доктор Абу Салах келди, ал кишиге да ушул суроо берилгенде, ал дагы айтты: сабак учурунда эч бир зыяны жок. Мисалы, ал эми Куранда келген «Ягудду мин абсорихим» деген аят келет, алар көздөрүн тыйышсын. «Мин абсорихим» дегенде «мин» деген сөз келет, ошо «мин» табғиз болуп, кээ бир көз караштарды тыйсын деген маани келип чыгат. Ол кайсы дегенде, шахват, көңүл каалоо менен болгон көз караштар болсо, тыйгыла дейт да. Ал эми жөн эле сабак үчүн, башка үчүн мындай бир көз караш болсо, анын зыяны жок деп айтылынат. Ошондуктан бул дагы такыбачылыкта канчалык өзүбүздү этият кылсак, ошончолук жакшы. Ал эми мындай көпчүлүк болгондо, бул жакта бир адам, дайыма айтабыз, жалгыз устаздар менен дагы ошол студенттердин ортосунда сөзсүз устаздарга, ал ким болбосун, урмат сый көргөзүлүш керек, урмат сый болуш керек, устаздарга жакшы мамиледе болуш керек. Мен айтпай кетипмин, жанакы коомдун арасында эң дагы жакшы мамиле кыла турганыбыз бир устаз. Устаздарга жакшы мамиле кылышыбыз керек. Ошондой эле устаздар болсо деле, аны менен узакка бир бөлмөдө калып калганга, отурганга болбойт. Алар деле махрам эмес, махрам эмес болгондуктан жалгыз бөлмөдө калууга болбойт. Аларга кандай мамиледе, жакшы мамиледе болсок, урмат сыйда болсок дагы, ошондой эле башка болгондуктан бир бөлмөдө калууга уруксат берилбейт көпчүлүк менен болсо. Аял, эркек, кыз менен баланы нике жок тааныштырып атканда дагы шарттарынын бири, эгерде бир бөлмөгө отургузуп калса, сөзсүз түрдө эшик ачык болуш керек, адамдар бул жерде басып же болбосо жеңелери кирип чыгып аткан болуш керек да. Экөө таанышып, сүйлөшүп алганга гана. Ошондой бир бөлмө койгонго да, таанышып алганга ошо эшиги ачык туруп, кирип чыгып турган болуш керек да, шайтан аралап кетпеш керек деген сөз. Устаздарга жакшы мамиле кыла бергиле. Илим үчүн, сабак үчүн мына окуу жайда устаздар окутуп аткан болсо, сабактарына катыша бересиздер. Ачуусу келгенде баарын урушуп, капа кылат дейт. Менин бир досум бар, адеп ахлагын оңдогонго жардам бергим келет, ачуусу келгенде баарын урушуп, капа кылат. Адамдардын кемчилдигин айтканда, бул дагы адеп ахлакка кирет. Көпчүлүктүн арасында эч кимди айтпайбыз. «Эй, сен мынандайың бар го, ой», — деп элдин арасында айтпайбыз да. Айтсак, түшүнө турган болсо, чакырып алып, мына мамилең мындай экен, ушул жерди оңдоп алсаң, тиги бу деп, өтө акырындык менен, ого чейин ага да жакшы сөздөрдү айтып келип туруп, анан кийин айтканыбыз жакшы, ал оңолуп кетсин десек. Анан кийин мен мактаныш үчүн, мен кыйын, мен адеп ахлагым күчтүү үчүн элдин арасында «Э, сен болбойсуң» дегенге ал болбойт, шарият ага жооп бербейт. Аны айтыш үчүн акырындык менен биз айтышыбыз керек. Андан кийин ошол адамга мүмкүн болсо, адеп ахлагын оңдош үчүн пайгамбарыбыздын тарыхтары, ошондой эле Куран аяттары, анан атайын рухту тарбиялай турган китептер бар, ат тарбияту рухия дейбиз, Ихя улумуддин дейбиз, дагы эмне деген тарбияга байланыштуу китептер болот. Мына ошолордон алып окуса, өзүн оңдогонго аракет кылса. Биз айтып өттүк, ата энеден балага кандайдыр бир адеп ахлак жөндөмдүүлүгү туурасындагы урук ташталат. Ошол урукту анан адам жакшылык жака адаттанып, жакшылыкты кылып кетсе да жөндөмү бар, жаман жакты кылып кетсе дагы анын жөндөмү бар. Аны Аллах Таалам жаратып берет да. Ошондуктан жакшы жөндөмдү тарбиялап алабыз. Эми аялдарга дагы тиешелүү бир маселе. Бизде бир жакшы үй бүлөдөн деле кээде жаман адам чыгып калат. Ата энеси да жакшы, бирок начар, ушундай болуп калат. Тарбиясы болбой атат, ата энеси ыйлап атат: «О десем болбойт, бу десем болбойт, тарбиялай албай атам, кыйналып атам», — дейт. Ага эмне дейбиз биз? Ушул шариаттын талабын айтабыз. Шариаттын талабы: жан менен кирген сүт менен чыгат дейт, сүт менен кирген жан менен чыгат дейт. Ол эмне деген макал десе, шариятта бизде таалим тарбияда аял баланы эмизип атканда эмне кылсын? Сөзсүз түрдө көзүн, назарын ошол баласына салып эмизсин дейт, мээримин баласына берсин дейт. Бул жактагы көңүл ренжите турган нерселер болсо, карабасын дейт и деп эмизбесин. Кино, уруш талаш, уят, согуш, мисалы, жаман кинолорду кызыгып отуруп көргөндө, сүт аркылуу балага кирип кеткен тарбияны өзгөртүш кыйын экен да. Аялдарга тиешелүү: бала эмизип аткан учурда жакшы нерсе болсо, Куранбы, адамды сүйүнтө турган нерсеби болсо, мейли экен да. Бирок андай нерсе болбосо, эң жакшысы баласына гана назар салып, бисмилла менен, жакшы ниет менен, ой пикирин жакшылап, балким күйөөсүн жаман көргөн акыбалда, кыжаалат акыбалда болсо дагы, эненин нерсе сүт аркылуу кирет экен да. Ошон үчүн бала эмизип атканда балдарыңарга назар салгыла. Жакшы нерсе болсо, көңүл ача турган болсо, карасаңар мейли, бирок жаман, көңүл ренжите турган нерсени карабагыла дейт баланы эмизип аткан учурда. Муну ата бабабыз бир эле сөз менен айтып коюптур: сүт менен кирген жан менен чыгат. Аны оңдой албайбыз да. Сүт менен тарбия кирип калса, согуш кино, уят кино карап алып туруп эмизе берсек, балага өтүп кетсе, кызыбызга өтүп кетсе, аны оңдошубуз кыйын болуп калат экен да. Ошондуктан бул дагы бала тарбиясында өтө зарыл маселелерибизден. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун, адеп ахлакты баарыбызга насип кылсын. Үй бүлөдө, коомдо, дос жарда, элде, журтта, мамлекетибизде дайым жакшылык болсун. Амин. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Ey Аллахым, бардык иште өзүңө кайрылабыз, өзүңдөн гана жардам сурайбыз. Аллахым, баарынан эң биринчиден мага дагы такыбачылыкты, адеп ахлакты, берешендикти, сабырдуулукту, ачууланбагандыкты, кек сактабагандыкты, ошондой эле көрө албастыкты, хасадты, ушакчылыкты, бирөөнүн сөзүн бирөөгө ташыган жаман сыпаттардын баарын, Аллахым, бизди. Алыс кылгын мени да, жалпы уккандарды дагы. Кооз, өрнөк, адеп, ахлак, сылыктык, жумшактык, жакшы мамиле, чынчылдык, сабырдуулук, кек сактабастык, кечиримдүүлүк, берешендик, ушундай жакшы сыпаттарды бизге насип кылгын. Пайгамбарыбыз айткандай, жакшы кулк мүнөз менен, жакшы сыпат менен эң жакшы адам болуп, жаннатка көбүрөөк кире турган адамдарда кулк мүнөзүнө жараша болсо, Аллахым, бизге ушундай жакшы кулк мүнөздү насип кылгын, айткан киши катары жана уккан катары жалпыга насип кылгын. Бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Ата энеме башка мамиле жасаймын, досторума башка мамиле жасаймын, тааныбагандарга, устаздарга башка мамиле жасаймын, эки жүздүүлүк болуп калбайбы дейт да. Мамиледе эң биринчи биз айтып өткөндөй, баардыгына бирдей жакшы мамиле жасайбыз, пайгамбарга жакшы мамиле жасайбыз, анан Аллах Таала менен болгон мамилебизди оңдойбуз. Ошондо туу чокусу Аллах Таала менен пайгамбарга болгон мамилебиз, бул жактагы мамилелер курулуш болсо, ал үстүн жаба турган таажысы болуп эсептелинет да. Андыктан баардык адамдарга мүмкүн болушунча жакшы мамиле, ата энеге өтө жакшы мамиле кылышыбыз керек. Башкаларга дагы мамиле кылганда чындык, жалган аралашпасын, көрө албастык дайым жакшы болсун, жалган айтпашыбыз керек, кыйбат кылбашыбыз керек, анан корс, копол болбошубуз керек, ачуулуу болбошубуз керек, ачууну жута билишибиз керек. Анан Кудайым буюрса, дагы бир сабактар буйруп, насип болуп калса, кийинки темаларда дагы сүйлөп бергенге иншалла аракет кылабыз. Эжем, суроосу бар экен. Умрага жалгыз барса болобу аял киши, аялдар менен? Бул азыр талаш маселе болуп атат, бирок биздин мазхабты ала турган болсок, биздин мазхабта махрамсыз барганга болбойт. Биздин мазхабта точкасы ушул экен да. Ал эми бүгүнкү күндө башка мазхабтардан алып фатва чыгарып, эми бир топ аял болсо, башка болсо, эми алыскы сапарга чыкканда сөзсүз аялдын махрамы болсун, күйөөсү болсун, баласы болсун, тагасы болсун, баягы махрам боло ала тургандар жанында жүрсүн. Бул аялдын кадыр баркы, урмат сыйы, ооруп калса, башка болсо, ар кандай тагдырда өзүнүн жакыны жардам бергенге да. Эми көп маселелер бар. Рахмат сиздерге.